Салам достор, назарыңыздарда кайрадан укук алипеси телеберүүсү. Жана ал аркылуу биз сиздерге укук деген эмне, анын жөнөкөй жарандарга кандай зарылдыгы бар экени туурасында маалымат айтабыз. Укук алипеси бир гана укуктар эле эмес, милдеттер туурасында дагы айтып берет. Укуктук маданиятка үйрөтүп, өз өлкөсүн сыйлаган татыктуу жарандарды тарбиялоого аракет кылат. Менин атым Салтанат жана бүгүнкү чыгарылыштын темасын жардамчым акыл айтып берет. Салам. Менин атым Акыл. Бүгүнкү чыгарылыштын темасы. Балдардын көз карашы менен алардын милдеттери. Дүйнөдө ар бир эле адамдын кандайдыр бир ачыкталбаган милдеттери болот. Мисалы үчүн, бул өз өлкөсүнүн конституциясын тутуу, айлана чөйрөгө камкор мамиледе болуу жана башка жарандардын укуктарын сыйлоо сыяктуу милдеттер. Ошондой эле адам өз өлкөсүнүн татыктуу жараны болууга милдеттүү. Ушул милдеттер туурасында биз эң алгачкы телеберүүбүздө айтып бергендей, бардыгы башкы мыйзам конституцияда жазылган. Негизи ушундай милдеттер чоңдордуку сыяктуу эле балдардыкы да бар болду экен. Жана кичинекей атуулдар өзлөрүнүн жаман аракеттери үчүн канча жашынан баштап жоопко тартыла баштайт? Жана кичинекей атуулдар жаман аракеттери үчүн канча жашынан баштап жоопко тартыла баштайт? Бүгүн бизде конокто Нурия ана. Нурия ана, айтып берсең, милдет дегенди сен кандай түшүнөсүң жана сенин кандай милдеттериң бар? Менин жакшы окуш керек, ата-энелерге жардам бериш керек, чоңдор менен учураш керек. Бул менин милдеттерим. Милдеттерди биз дайыма жазыш керекпиз деп ойлойм. Нурия анан да ушул темага башка балдардын оюн дагы угуп көрөлү. Ата-энесин угуш керек, анан жакшы бала болуш керек, жакшы окуш керек, анан тартиптүү болуш керек, адептүү болуш керек, мустаспаш керек, улууну урматташ керек, кичүүнү узатташ керек. Балдардын милдеттери биринчиден билим алууга умтулуу, элге жардам бериш үчүн билим алыш керек биринчиден. Экинчиден болгондо ата-энелерин угуп, ата-энелер сураган нерселерди аткарыш керек. Чоң кишилерге сый урмат болуш керек. Өздөрүнүн милдеттерин билип, укуктарын билиш керек. Менин милдеттерим азыркы убакта жакшы окуу, ата-энемди угуп, мектепти жакшы бүтүп, жакшы университетке өтүү. Ата-энесин угуш керек. Кичинекей болсо деле жакшы өзүн алып жүрүш керек. Анан мектепке барганда жакшы окуш керек. Менин милдетим ата-энеме жардам берүү, мугалимдердин айткандарын кылуу жана жакшы окуу. Кыргызстандын мыйзамына шек келтирбеш керек, бардык мыйзамдарды билип жүрүш керек. Кичинекей балдардын өз өзүнчө милдеттери болот. Ата-эненин сөзүн угуш керек, ата-энеси менен урушпаш керек, бир тааныш адамдарга сылык сүйлөш керек, кичүүлөрдү затташ керек, улууларды урматташ керек, сабактардын бүт баарына жакшы окуп, жакшы деген ийгиликтерге жетишиш керек, алдыңкы келечекти ойлош керек, жаман ойлорду ойлобош керек балдар. Менин жакшы окуп, ата-энеге жардам берип, улууларды сыйлап жана кичүүнү узаттап. Мен жакшы окуп, кичинекей кезимде апамды багып, атамды багып, чоңойгондо аскерге барып, эл жерим коргошум керек. Улууларды урматташ керек, кичүүлөрдү жол бериш керек. Мектепте жакшы окуу, апамды, эжегемди уят кылбай. Жакшы окуу, тартиптүү болуп, ата-эненин сөзүн угуп, айтканын эки кылбай аткарыш керек. Чындыгында эле ар бир балакайдын өз ата-энесинин, өз өлкөсүнүн, мектебинин жана досторунун алдында бир катар милдеттери бар. Ал кандай милдеттер болду экен? Акыл айтып берет. Милдет — бул аткарыла турган иш. Ар бир балакай өз өлкөсүнүн мыйзамдарын сактоого милдеттүү. Ар бир балакай улууларды урматтап, аларга камкордук көрүп, кичүүлөргө жардам бериш керек. Ар бир балакай мектепте окуп, сабактарды себепсиз калтырбоого милдеттүү. Ар бир балакай жаратылышты сактоого милдеттүү. Ар бир балакай коомдо өзүн маданияттуу алып жүрүүгө милдеттүү. Мына ушундай негизги милдеттердин тизмеси биздин эле өлкөдө эмес, башка мамлекеттерде дагы, дүйнө жүзү боюнча дагы бар. Нурия, айтсаң, ушул милдеттерди аткаруу сенин оюң боюнча кыйынга турабы? Жок, кыйынга турбайт деп ойлойм. Анткени бул милдеттерди аткарсак өзүбүзгө да жакшы болот деп ойлойм. Эгерде кичинекей балдар бул милдеттерди аткаргысы келбей, аткарбай койсо, бул анын жашоосуна кандай таасир этиши мүмкүн? Чоңойгондо жашоосунда көп кыйынчылыктар болот деп ойлойм.
Бұл сұронын жоу жөнекөй. Егерде біздің оқуқтары ұсты сақты, бізді жерангатары сыйлашын қағалыған болса, қанда біз милдеттер үсті тағы атқара білішіміз керек. Әрбір өспірім чоң жарандарда еле турамес қимылдар үшін жоуқы тартылышы мүмкін. Милиция тіліменен бұны қылмыс жаза, же административдік жоуапкершілік деп айтылады. Жана ошондой эле бұл мыйзамда көрсөтүлгөн. Бирок кээ бир учурда балдар түрмөгө да отуруп калышы мүмкүн. Бул жашы жете электер абдан коркунучтуу иш жасаса, кылмышка барса боло турчу жагдай. Мектептеги мушташ, рекетирдик жана урлук үчүн балдарды эркинен ажыратуу мүмкүнбү? Бул суроо менен биз атайы адиске кайрылып көрдүк. Значит, ответственность наступает не только уголовная в данном случае, потому что, как правило, за решетку детей не помещают, но и для ваших родителей. Көп учурда балдар түрмөгө отурбаса да жазык жоопкерчилиги силердин ата-энелердин башына түшөт. Жоопкерчилик мындай болот. Эгерде соттук териштирүү далилдеген кылмышта силер тең туштарды саап салсаңар, жананы дарылоого болгон чыгымдарды, ошондой эле ага зарыл болгон анализдерди өткөрүү үчүн аны лабораториялык борборлорго алып баруу чыгашалардын баары силердин сүйкүмдүү ата-энеңер же алардын ордуна силерге жооптуу болгон чоң ата, чоң энеңер жабышы керек болот. Ошондуктан кызыл кандуулукка алдырбай кылмышка барып жатканда силер түшүнүшүңөр керек. Силер кылмыш жазыгынан бошотулсаңар дагы, ата-энеңерге түшкөн чыгымдар кыйла олуттуу болуп, силер темир тор артында отургандан да көп чыгаш алып келиши мүмкүндүгүн билишиңер керек. От уголовной ответственности вы будете освобождены, а вот материальная ответственность по отношению к вашим родственникам вы должны задуматься. Она будет достаточно серьезней и ощутимее по кошельку, нежели то, что вас просто как малолетнего не привлекут к уголовной ответственности, и вы просто-напросто не понесете самого наказания именно уголовного. Бул чындыгында эле туура. Биз кичинекебизден тартып эле ата-энебиз, досторубуз менен бирге өз милдеттерибизди аткара билгенге үйрөнүшүбүз керек. Бул ак ниеттүү, таза коомдун шарты болуп эсептелет. Нурияна, мына ушундай маанилүү маалыматты биздин юристибиз айтып берди. Сен мындан кандай жыйынтык чыгара алдың? Кичинекелердин чоңдордугунда эле милдеттери бар. Бул милдеттерди биз аткарыш керекпиз. Анткени чоңойгондо да бул бизге абдан жардам берет деп ойлойм. Бул чындыгында эле туура. Биз кичинекебизден тартып ата-эне, досторубуз менен биргеликте милдеттерибизди аткара билгенди үйрөнүшүбүз керек. Бул таза, маданияттуу, ак ниеттүү коомдун шарты болуп эсептелет. Ушун менен биз сиздер менен коштошпойбуз. Бизди жакынкы арада көрсөңүздөр болот. Жаштайыңардан өз укуктарыңарды сакта билгиле. Саламатта калгыла.